Саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде Тегирмен телебөрүсү, алып баруучулар мен Айдын Бакытбек жана Перизат Сайтбурхан. Бүгүн биз студияда коноктор менен жогорку кеңеште демилгеленген саясий партиялар жөнүндө мыйзам долбоорун талкуламакчыбыз. Конокто юрист, эксперт Тимур Абылаев жана Ордо саясий партиясынын лидери Мирбек Мияров. Саламатсыздарбы. Мирбек мырза, сөздү сизден баштасак. Бул мыйзам азыр биринчи окуудан өттү жогорку кеңеште. Анан жогорку кеңеште фракциясы жок партиялардан жаңы түзүлгөн партия катары, Ордо партиясынын лидери катары сиз эң биринчи эле чыгып, бул мыйзамдын кабыл алышына каршы чыктыңыз да. Ушул жөнүндө токтоло кетсеңиз. Эми бул мыйзамдын долбооруна каршы чыккан эң биринчи себептери бул албетте жаңы түзүлгөн партиялар үчүн бул мыйзамдын негизинде партиялар мамлекет тарабынан каржылансын деген бул кулакка жакшы ула турган нерсе, бирок бүгүнкү күндө экономикалык абалды карап көрсөк, бул мамлекеттин финансылык ресурстарын карап көрсөк, бул азыркы күндө андай нерсенин кереги деле жок. Эгер кандайдыр партиялар мамлекет тарабына жардам көрсөтө турган болсо, бул буга чейин айтылып келген сөздөрдө болсо, бул 7% босого жана анда 5 миллион сомдук бөгөт боюнча иш каралып чыгыш керек болчу. Мунун негизинде алып келсе, бул мыйзамды дагы бир жетишпеген дагы талкууга боло турган нерселери, өзүңүздөр ойлоп көрсөңөр, булар айтып жатышат. Финансы маселеси каяктан алынат дегенде, жана шайлоого катышкан партиялардан чогулган акча, бул жана 5 миллиондон эгер алып көрсөк, бир 10 партиябыз катышса, бир 50 миллион акча чогулса, андан кийин жеңишти уттуруп койгон партиялар, уттуруп койгон партиялардын акчасын утуп алган партияларга бөлүп берүү да. Эми бул кандайдыр бир деңгээлде карап көрсөк, бул акылга сыйбаган нерсе болуп мындай көрүнүш болуп атат да. Андан кийин эми бул мыйзамды мен толук карап чыгып, баардыгын изилдеп чыккандан кийин булар өкмөт мүчө жагынан дагы айтылып атышат. Бул деген мыйзамда жеке саясий партиялардын ичине киригиши. Саясий партиялар деме, өзүңөр түшүнүп көрсөңөр, мамлекет жактан каржылагандан кийин мамлекеттин узурпациясы. Бул партия саясий партиялардын өз эркиндигин жоготуусу. Ушунун негизинде баардыгы келип алып келип атат. Андан кийин бул мамлекеттин авторитаризмин күчөткөнгө барабар болот да. Мен айтып коет элем, урматтуу телекөрүүчүлөр, бул талкууга биз дагы бул мыйзамды демилгелеген депутаттар Айнура Алтыбаева, Мирлан Бакиров жана Нурбек Алимбековду чакырганбыз, бирок ар кандай маселелерге таянып алар келүүдөн баш тартышты. Тимур мырза, баарыбыз 10 жылдан бери парламенттик өлкөдө жашап атабыз да, конституция 2010 жылы кабыл алган. Бирок мына ушунча өкмөт куралды, 2010 кийин жогорку кеңештин партиялык тизими менен 2 чакырылыш чакырылды, бирок парламент алсыз болуп атат да. Өкмөттөн таасиринен кете албай, президенттик аппараттын таасири дагы абдан күчтүү да. Анан саясий институт катары бул мыйзам долбоор керек ко партияларгачы, өнүгүш үчүн. Сиз кандай дейсиз? Саламатсыздарбы. Бүгүн саясий партиялар жөнүндө мыйзам долбоорун талкуулагандан кийин ушунун негизинен алысыраак чыкпай эле ушуга кеңирээк талкуу жүргүзсөк деп туура көрөм да. Негизи саясий партиялар жөнүндөгү мыйзам, бул бизде Кыргызстанда бар эле мыйзам да. Бул менин билишимче 99 жылы кабыл алынган. Ошо менен айрым мындай негиздүү чоң өзгөрүү кирбесе дагы айрым өзгөрүүлөр кирип, бирок өзү ишмерди, ошо мыйзам өзүн бүгүнкү күндө бар деп эле айта алабыз да толугу менен. Бүгүнкү күндө бул мыйзам долбоорун демилгелеген, силер айткан бул 3 депутат тарабынан демилгеленди. Бирок бул мыйзам толугу менен жаңы мыйзам катары мындай элге сунушталып атат да. Анткени эгерде мыйзам долбооруна, биздеги мыйзамдарга жарымдан көп толуктоо өзгөртүү киргизиле турган болсо, бул жаңы мыйзам болуп эсептелинет да. Биринчиден. Экинчиден болсо, бул мыйзам долбоорун мындай маңызын, ичин дыкаттык менен карап көрө турган болсок, бул жерде толугу менен жаңы концепция берилип атат да. Өкмөттүн корутундусу, жакшы өкмөттүн корутундусу берилиптир бул мыйзам долбооруна. Ал жерде айтылып атат. Мисалы, силер
мамлекет тарабынан мыйзам саясий партиялар, шайлоого чыккан саясий партиялар каржылансын деп отусуңар деп айтып атат да мыйзам демилгечилери. Бирок өкмөт айтып атат, бизде андай мамлекеттин, Мирбек мырза айтып кеткендей, экономикалык, социалдык, экологиялык абалы начар болуп турган кезде бюджеттен, республикалык бюджетте болсо жыл сайын чоң өлчөмдө миллиардтан сомго дефицит менен кабыл алган кезде кактан табасыңар деп атат да каржыны. Туура суроо берилип атат да. Биринчи маселеси ушундай жарылып атат. Демиргечилер айтып атат, биз болсо жанагы күрөө катары 5 миллион сомдон төлөгөн шайлоого катышкан партиялардын эсебинен аккумуляция болгон акчаларды кайра бөлүп бересиз деп атат да. Бирок бул деле мындай кандайдыр бир логикалык жакка жатат да. Бирок өкмөттүн позициясы так. Каржы жок, биз муну колдой албайбыз дейт. Ошол. Мисалы үчүн анан кийин дагы бирде бир эскертип кете турган нерсе бар да. Мисалы кайсы бир уюм болбосун, кайсы бир иш чара болбосун, өкмөт тарабынан каржыланса, демек ал өкмөт тарабынан контролдо болот да. Демек бул жерде бийлик тарабынан беребиз деп атат каржыны, өзүңөрдүн эле акчаңарды кайра силерге беребиз деп атат. Бирок ошол эле учурда ар бир силердин кадамыңарды, ар бир саясий партиянын ички ишмердигин, ичиндеги түзүлүшүн кылып аткан иш чаралардын бардыгын биз көзөмөлдөйбүз деп атат да. Бул туура эмес нерсе деп эсептейм. Бул демократия жатпайт. Ар бир мисалы үчүн ошол эгер тарыхка кайрылып кетсек, ар бир жогорку кеңеш өзүнүн жанагы мөөнөтү аягына чыгып бараткан убакта аябай мындай талаштуу мындай саясий чечимдерди кабыл алат. Ошол эле мисалы үчүн Мирбек мырза сизге суроодо ушундай шайлоого аз убакыт калганда ушундай саясий чечимдин кабыл алынганы мындай шайлоо убагында мисалы үчүн 6 ай калды да эми жаңы партиялар эми эле чыгып шайлоого даярданып аткан убакытта ушундай мыйзам долбоорунун сунушталышын кандай деп баалайсыз? Бул жаңы партияларга мүмкүн жол бербөө аракетидир. Жок, бул ошо сиз айтып аткан нерсе туура. Анткенде булар бир гана ушу мыйзам эмес, буларда азыр деген жанагы жеке массалык маалыматтар боюнча, цензура боюнча да мыйзамды карап жатышат. Бул мыйзам деген алып көрсөңөр 2017 жылы Российская Федерацияда бул мыйзам өтпөй калган. Бирок ошол эле мыйзамды бизге алып келип өткөрүп кетишти. Бул 6-чы чакырылышты депутаттардын уже мына аз эле күндөр калды кетеринечи. Кетергенде мындай бир жаңы саясатчыларга бир бомба катары таштап кетип атышат да. Бул эң биринчи ошо цензурасы. Бул цензура бара бара мен социальный сеть боюнча Facebook'ту, Instagram'ды булар кантип контролдор механизмдерин иштеп чыгыш бул абдан оор. Бирок аны деген бара бара бул цензура сиздерге окшогон айкын ачык журналисттердин оозун жабуунун бир кесепети. Бул экинчи мыйзам бул жаңы түзүлүп келаткан саясий партияларды мындай контролго кармап турушун эң биринчи ошо булагы болот да. Анткени булар өздөрү көзөмөлдөбөт. Анткени бул цензуранын негизинде мына эртең шайлоо башталат да. Шайлоо башталганда эми жанагындай уже шайлоо учуруна келгенде ар кандай жана пиар кара пиарланмалар башталат. Ошондон булар жашынайлык деп ошол цензураны киргиздирди. Экинчи мамиле бизге окшогон жаңы мына элдин талабы да азыр жаңы жүздөр, жаңы партия, жаңы саясатчылар мына эми жогорку кеңешке келбесе бул эски саясатчылар жирелип калды депчи. Аларда ошо бизге бут тосуунун эң биринчиден бул өбөлгөсү да биринчи. Биринчи бут тосуунун негизги максаты болуп эсептелет да. Анан экинчиден дагы бир жана бейөкмөт уюмдар боюнча дагы айтып кетсек, эми алар өз иштерин көрбөдүкпү? Мына коронавируста Кыргызстан элибиз мындай жаман илдетке чалынганда баардыгы жапа тырмак болуп жардам беришти. Эми аларды да көзөмөлдөп, аларды да жок кылууну беребиз. Анан кийин жаңы саясий күчтөрдү бул узурпациялоо да бүгүнкү күндөгүчү. Мисалы үчүн юрист катары сизге суроо да, Тимур мырза, ошол негизи эле кечээки күнкү болгон окуяга кайрылсак, эки депутат ал өзү добуш бербегенин, ошол убакта добуш берүүчү залда болбогонун айтып чыгышты да. Ушундай абалда негизи эле баардык бул жогорку кеңеш тарабынан, бул чакырылыш тарабынан кабыл алынган мыйзамдардын баарын мындай бир легитимдүүлүк маселеси да жатат да. Бул канчалык түрдө легитимдүү болот? Ошол жөнүндө сиздин мындай бир ой пикириңизди. Себеби дегенде биз менин билишимче бул убакта деле көпчүлүк депутаттар жок болгон да, бул биринчи окуудан өтүп аткан убакытта деле. Эми бул жерде мындай да, жана жалпысынан эле жана Мирбек немесине жообуну да бирге кошумчалап өткүм келет. Парламенттин жаратылышы ушундай экен, 5 жыл отурат. 5 жыл мындай бейкапар өзүнүн жашоосун, турмушун өткөрүп өткөн депутаттар. Анан кийин өзүнүн мөөнөтү бүтүп келе аткан кезде
Буга чейин чечилбеген мыйзам долбоору бар, ар кандай социалдык маселелер бар, парламент аркылуу чече турган. Ошонун бардыгын булар этегине чейин жылдыратып кенде. Бул практика 13 жыл чакырылышынын депутаттары, 15 жылдын чакырылышынын депутаттары деле көрсөтүп атат. Бардык маанилүү мыйзамдарды азырына коомчулуктайды атат да, бир 15-20 маанилүү бир мындай талкуу жараткан бир мыйзам долбоорлор бар, ошол чечилбей келген, бирок азыр булар тезинен кечээки күн, сиз өзүңүз айткандай, кечээки күн көрсөттү. Тезинен булар ушундай маанилүү чечимдерди кабыл алып атышат. Биринчиден. Экинчиден, бул закон ченемделүү мындай көрүнүш болуп калды да бизге Кыргызстандын алкагында. Экинчиден жана добуш берүү процесси боюнча парламент не себептен добуш берүүнү мисалы эки түрү бар. Бул депутат өзү кнопканы басып туруп добуш берет, же болбосо доверенность деп коет. Ишеним кат берет. Башка депутатка ал ишеним кат негизинде добуш берет. Бирок мына кечээгөн эле азаттыктын көрсөтүүлөрүндө тасмаларында көргөндөй, айрым эле депутаттар жүрөт чоң залда, кнопкаларды басып добуш берип жүрүшөт. Бул да көрүнүш, анткени бул мындай акылга сыйбаган маселе да, анткени булар парламент, бул биздин кыргыздын тагдырын чечкен орган да. Мамлекеттеги биз айтып атабыз, Кыргызстан бул парламенттик президенттик мамлекет дегенден кийин, анан кийин алар мындай жоопкерчиликтүү мындай жоопкерчиликтүү мамиле кылыш керек да. Анткени бул Кыргызстандын тагдырын чечип атышат. Анан кийин мен оюмча бул негизи эле регламент, жогорку кеңеш регламенти жөнүндө деген мыйзам бар. Ошол мыйзамдын алкагында парламент өзүнүн ишмердигин алып барат. Ошол жерден жанагы ишеним кат менен добуш бере алат дегенди норманы биз алып салышыбыз керек. Ал норма болбош керек. Депутат өзү депутат жалгыз өзү добуш берет. Тикерип баш менен өзү добуш бергенине жооп бериш керек. Мисалы кечээүндө эле айтылгандай, мисалы Жанар Акаевга карата, Жээн Чороевга карата көп айыптар айтылды коомчулук тарабынан. Анткени алар буга чейин каршы пикирин билдирип келген мыйзам долбоорлоруна булар макул деп добуш берип атышат. Бирок коомчулук тарабынан суроо жарыяланганда алар айтып атат, биз залда болгон эмеспиз деп атат да, биздин орубузга башка добуш берди. Демек эгерде макул сен ордуна башка бирөө добуш берген күндө дагы сен ошону талаш да, сен ошонун добуш берүүнү жокко чыгарганга аракет кыл да. Булардын жообу кандай болду? Жок, биз ооба ушундай болуп калыптыр, бирок экинчи окууда биз башкача добуш беребиз деп атат. Мындай болбойт. Бирде бул мындай караганда мен айтат элем, бул өз жарандарын алдагандык деп эсептейм да, өз шайлоочуларын алдагандык. Бирде ушул норманы алыш керек. Мирбек мырза, мына ушул бойжада тактоо суроодо баарыбыз билебиз, жогорку кеңеште мисалы каттоо жүрөт да депутаттар добуш бериш үчүн, талкууга жазыш үчүн. Ошондо атайын өздөрүнүн чиптери болот да. Депутаттар залдан чыгып кетсе, ошо чипти чок ала кетсе эле компьютери жабылып калат да, эч ким добуш бере албай калат. Анан ушу депутаттар айтып атпайбы, биздин орубузга бирөө добуш берип койду депчи. Анда өзү чиптен ала кетсе болот да, эмне үчүн компьютерлерин ачык таштап коюп атат да? Же бул жөн эле мындай саясий трюкпу? Эми бул алып көрсөк мындай да, бул жогорку кеңеш буга чейин мындай кандайдыр бир мыйзамды кабыл алып, анан мындай общественностька, элге, коомчулукка атайын берет. Анан коомчулуктун мындай кыймылдарын көрөт. Эгер коомчулук агрессивинде бул нерсе кыймылдай турган болсо, анан кийин жана мындай сөздөр айтылып атпайбы? Бул персональный болуш керек да. Мисалы ал өзүнүн кызыкчылыгын ошол жерден жанагы кнопка баскычтар деп айтмакчыбы, кнопкасын басып атканда деген мыйзамды окуш керек. Бул мыйзамды талкуулап биз деле өтө карап чыктык, тыкаттык менен бул мыйзамга толуктоолор деген өтө эле көп. Булардын жанагы айтып атмакчы, мына мамлекет тарабынан каржыланат, а бирок ошо мамлекет акча бөлүп бергенден кийин мисалы ошо акчанын эме колдонушун ким көзөмөлдөйт? Министерство юстиции деп көрсөтмө кылып атышат. Мындай аймай юстиция эмесин, министрлигин. Министрлик юстиция айтып атат, биз деген андай, бизде мындай өзүбүздүн ыйгарым укуктарыбыз жок деп атат. Анткени деген эгер биз ала турган болсок, бизге кошумча адамдык ресурстар, акча ресурстар бизге бөлүнүп бериш керек деп атат. Андан кийин кандайдыр бир тиги нала эме салык кызматтарына карай турган болсок, эми саясий партиялар бул
жана некоммерческий организация болгондон кийин биз мындай өзүм мындай прибыль эметпейт да, алып чыга алышпайт алар. Анан кийин бул салык кызматы аларды каржы текшербеш керек. Анан ушул жерден өздөрү мындай ким текшерет, кандай текшерет, бул жеке мындай мыйзам дагы эле мындай жакшы көп иштелип чыгыш керек да, муну кайра эле коомдук талкууга жибериш керек бул мыйзам. Мирбек мырза, жакан бүткөн жок. Сиз сындап атпайсызбы? Партиялар мамлекет тарабынан каржыланбаш керек депчи. Бирок мындай карап көрсөк, ушу партиялар мамлекеттик бюджеттен фракциясы түзүлгөндө жогорку кеңеште акча алыпбай, мисалы депутаттар айлык алат. Ар бирөөнүн бирден консультанты бар. Алар да мамлекет салык төлөөчүлөрүн атынан айлык алат. Ошондой эле ар бир фракциянын ондон кем эмес секретариаттары бар, катчылыктар. Алардын баары бүт алардын ишмердүүлүгү мамлекет тараптан каржыланат. Баарын кошуп келсек эле көп эле акча чыгып калат. Мисалы жогорку кеңештин канча 1 миллиарддан ашык сом жылына акча кетет да. Демек алар уже мамлекеттен каржы алып атпайбы? Жок, бул жерден эми депутаттарды каржылоо бөлөк кой, бияктан бул мыйзамда саясий партиялар. Ал фракция мүчөлөрү да, значит, фракциянын ишмердүүлүгүн алып барып акча алып атышпайбы? Эми бул жерден ал албетте, бул азыркы күндө биздин бюджетке байланыштуу депутаттарды каржылоош бул азыркы Кыргызстандын бюджетине өтө эле оор да. Анткени деген биз депутаттардын саны дагы Кыргыз мамлекети үчүн бул көп нерсе, анткени баары эле айтып келе атпайбы, сандарын кыскартыш керек, эметиш керек депчи. Анан албетте булардын каржыласы болсо, тиги ар бир карапайым элдин жөнтөгүнөн, тиги бизнес чөйрөсүндөгү кишилердин налы эме тиги салыктын эсебинен чогулат да, ушунун баарычы. Бул жерде азыр ушул боюнча да, ушул суроо боюнча. Мисалы, буга чейинки депутаттардын парламентке шайлоодон өткөн парламентке саясий партиялардын ишмердиги бул мамлекет тарабынан сөзсүз түрдө каржыланат. Анткени депутат өз ишмердигин жакшы ийгиликтүү жүргүзүш үчүн айлык менен алат, айрым бир жеңилдиктер бар да. Бирок бул мыйзам биз бүгүн талкуулап аткан саясий партиялар жөнүндөгү мыйзамда бул жерде Мирбек мырза айткандай башкачараак пикир берилип атат да. Алар айтып атат. Саясий партиялардын ошол фракциядагы ишмердиги эмес, парламенттин ичиндеги ишмердиги эмес, парламенттин сыртындагы ишмердигине миллион деген сомдук каражаттар бөлүнүп бересин деп атат. Бирок ошол эле учурда канча суммадагы ар бир партияга каражат бөлүнүп берилет, ал каражаттарга эмне кылып колдонсо болот, мисалы имарат алса болобу, унаа алса болобу, эмне кылса болот, ал жазылган эмес. Экинчиден болсо ошол мыйзам долбоорунун алкагында да айтып атышат, биз мамиле бийлик тарабынан бир формуляр жасайбыз, отчеттук формуляр жасайбыз дейт да. Ошол формулярдын негизинде биз жыл сайын партиялардын ишмердигин дыкаттык менен контролдөйбүз дейт. Эгерде бир жери жакпай калса, анда силер каржы албай каласыңар дейт да. Бул бийлик тарабынан бир кандайдыр манипуляция болуп эстелинет да. Азыр дагы бир айтпайын. Анан кийин дагы бир маанилүү нерсеси бар. Бул кантип контролдонот? Мирбек мырза туура айтып атат. Бийлик мыйзамда партиялардын ишмердиги толук контролдо болсун дегени менен, бирок ошол механизмдин да жазып чыкпады. Кайсы жол менен жазылат? Ким аркылуу? Министерство юстиции эмнесин контролдош керек? Мирбек мырза айтып атат. Министр юстиции министрлигинин бул ыйгарым укуктарында андай жазылган эмес. Андай штаттык мүмкүнчүлүктөр да жок. Каражат да жок. Кантип алар көзөмөлдөшөт? Анан дагы бир маанилүү жери бар да. Мисалы, мыйзамдардын өзүнүн иерархиясы бар. Бул эң баш мыйзам, бул иерархиянын эң жогору чегинде турат да. Бүт мыйзамдар нормативно правовой актылардын бардыгы ошонун алкагында болуш керек. Мисалы, конституциялык мыйзамдар, кодекстер бар. Анан кийин гана мыйзамдар кетип атат. Бул жөнөкөй мыйзам жөнүндө талкуу болуп атат. Эгерде биз азыр буга ушундай чоң өзгөртүүлөрдү киргизе турган болсок, анда алгач биринчи жогору турган иерархиясы боюнча, мыйзамдардын иерархиясы боюнча жогору турган мыйзамдарга биринчи өзгөртүү киргизиш керек. Каржылык каяктан каржы табылат, анысын аныкташыбыз керек. Механизмдерин так жазышыбыз керек. Анан кийин гана анын алдындагы мыйзамдарга өзгөртүү киргизилет. Бул себептен бул Тимур мырза, эми баарыбыз эле көп болдук, фракция лидерлери өздөрү айтып атат, жогорку кеңештеги фракциялар булар олигархтардын клубу.
олигархтардын таасири ошондой эле мына көрдүк. Шайлоо абдан кымбат. Ошондуктан жалаң ошо капчыктууларды биринчи ондук алат. Анан партия, саясий партия жогорку кеңешке келиш үчүн мына капчыктан, олигархтардан көз каранды болуп калды да. Анан бул мыйзамдын жакшы жери ушул олигархтардын таасирин жоготуп кандай болсо дагы мына дилемма болуп атат да. Мамлекеттин таасири болот өкмөттүн, же болбосо олигархтардын таасири болот. Экөөсүн тандаш керек болуп атат да. Бул жагын кандай деп ойлойсуз? Кимисин тандашыбыз керек? Бул жерде эки тандоо турса, эки тандоодо кыргыз элинин кызыкчылыгына туура келбеген тандоолор болсо, эки тандоош керек. Анткени мисалы ушул эле мыйзам алкагында да саясий партияларды каржылоо жөнүндө маселе болуп атат да бул жерде. Буга кыргыз эли толугу менен каршы. Буга жөнөкөй өз мындай таза эл тарабынан колдонуп келаткан айрым партиялар бар биздин Кыргызстанда. Бирок өкүлчүлүгү парламентте жок. Алар да каршы. Мисалы Ордо саясий партиясы да каршы болуп атпайбы мына? Бирок сиз айткандай жана олигархиялык чоң бийликке буга чейин өтүп келген, парламентте шайлоолор жеңип келген, будан кийин дагы парламент шайлоодо утабыз деп туруп өзүнө ишенген партиялар баардыгы кимдер? Бул олигарх партиялар. Булар сөзсүз түрдө бул мыйзамдын өсүшүнө кызыктар болот. Анткени булар өзүнүн чыгашаларына дагы кандай да бир билбейм, бир чыгашаларына дагы кошумча бир кириш келип атпайбы? Биринчиден. Экинчиден болсо мисалы бул мыйзамдын алкагындагы мамлекет тарабынан бөлүнгөн каражаттар булар кантип иштелиш керек? Партиянын кандай максаттарына жумшалыш керек? Же болбосо бул акча сакталып калып туруп кийинки 5 жылдыкта шайлоого колдонуш керекпи? То есть берде эч кандай, башкача айтканда эч кандай бир механизмдер, эч нерсе көрсөтүлгөн. Тактоо үчүн суроо да азыр ушу эмеде. Демек мамлекет тарабынан акча берилет, бирок ошол эле учурда саясий партиялар өздөрүнүн фондуна башка булактардан деле акча тапса болот, э? Азыр болот сөзсүз түрдө. Анан кийин дагы бир дагы тактап келе турган нерсе бар экен, бул мыйзам долбоору боюнча айтып атпайбы? Жанагы шайлоонун саясий партиялардын чогулткан каражаттары. Бул биринчи саясий партияга кактан акча келет. Бул мүчөлүк төлөмдөрдөн келет. Андан тышкары бир чоңураак бир бизнесмендер болушу мүмкүн, жан тарткан адамдар болушу мүмкүн, бирок капчыгы чоңураак. Алар бере алат да акчаны. Канча көлөмдө бере алат ал өзүнүн эрки. Бул мыйзамда көрсөтүлүп атат. Жок, андай болбош керек деп атат, булар айтып атат. Жеке адам 50,000 сомдон ашык төлөбөш керек дейт бир жылда. Салымын кошпош керек дейт партияга. А юридикалык жактар 100,000 сомдон ашык бир жылда жардам бере албайт деп атат. Бирок ошол эле учурда будан жогору турган мыйзамдар бар да, конституциялык мыйзамдар бар. Ал жерде эч кандай чектөө жок. То есть бул жерде дагы бул мыйзамдын башка жогору турган мыйзамдар менен каршы келген учурлар өтө көп. Мирбек мырза, Тимур мырза айтып атпайбы? Ошо олигархтагы партиялар кайра эле жогорку кеңешке келип, ошо азыркы эле олигархтардын партиясы шайлоодо кеткен, добуш сатып алууга мүмкүн кеткен акчаларды аябай эле кымбат болуп атпайбы шайлоочу процесси? Ошо акчаны кайра ошо мамлекеттик каржылоо менен өздөрүнө жаап алат деген ушундай бир булар атайын кылып атышабы ушуну? Шайлоодо кеткен чыгымдарын кайра жаап алгангачы мамлекет салык төлөөчүлөрүнүн эсебинен? Эми сиз айткан туура суроо. Бул жердеги эми бул мыйзамды алып көрө турган болсок, бул мыйзамдын биринчи эле башында башталганда эле мыйзам жана саясий партиялар боюнча мыйзамдар биринчинин эле беренесинде эле жазылып турат. Ар бир жеке кыргыз элинин тандоосуна мамлекет киригишпейт депчи. Андан кийин ошо жаран ушул саясий партияга мүчө болуп киргенден баштап кайра ушул мыйзамды бекитип койсо, бул кайра мамлекеттин саясий партиянын ички структурасына киришүүнүн бирден биринчи эле максаты да. Бул бизде мыйзамдар көп жазылат да. Биринчи берене менен там 5-30 канчанчы берене дал келбейт, келишимге ушундай мыйзамдар бизде абдан көп. Өзүңөр деле карап көрсөңөр көрөсүңөр. Анан кийин бул жанагындай нерселерди атайын жаңы күчтүү саясий партиялардын бюджетин контролировать этип атпайбы буларчы? Каяктан акча келиш керек? Эми ушуна Тимур мырза айтып кеткендей 50,000 сом. Эми жеке инсан өзү каалаган акчасын берет да саясий партиягачы.
Мына бүгүнкү күнгө чейин карап келдик, мына коронавирусту деле алып көрсөк, э? Коронавирусту алып көрсөк, биздин кыргыз элибиз өзүбүздүн жаратылыш боюнча, өзүбүздүн менталитетибиз боюнча биз кече кандайдыр бир тиги тамак ашына жетпеген инсандар мага жардам берип башташты да. Бул партияны кандай каражалайт, бул ЭПК жеке инсандын өзүнүн иши болуш керек. Эч кандай азыр жана бул мыйзам siz жогоруда айтып кеткенде туура эле бул олигархтардын эле мыйзамы, бизге окшогон жаңы күчтүү саясий партияларды жолотпоонун бирден бир сөзү. Анан буга чейин айтып кетпедим цензура маселеси боюнчачы. Анткенде булардын арты таза эмес да. Таза эмес болгондон кийин эми жанагындай 500 миң 1 миллион доллар менен келген саясатчылар деле бар. 5 жылдан бери мына жогоруда сөздөр айтылды. Унчукпай балык болуп отуруп келип, анан шайлоого аз калганда өзүнө керектүү мыйзамдарды. Өзүнө керектүү мыйзамдар. А биз жаңы өчүккө саясий партияларды айтып атабыз. Бизге ал мамлекет тарабынан каржылай турган акча кандайдыр бир деңгээлде бир муктажга муктажбыз, а бирок бүгүнкү күндө биз адилеттүү болушубуз керек да. Мамлекет эркиндик болуп аткан, мамлекетибиз ушундай абалда туруп аткандан кийин биз азыр өзүбүздүн бизге да акча бергиле деп 2016-дан бери мораторий бар. Эч кандай мына жанагы юстиция министрлиги бизде кишилер кошулуш керек, акча бөлүш керек. 20-жылда финансы маселеси бекитилген, бюджет бекитилген, эч кандай кошулуу, мындай кандайдыр бир кадрлар маселесин көбөйтүүнүн эч кандай бир сунушу токтотулган, чектелүү. Тимур Мырза, биз тарыхты карап чыктык да, партиялардын каржылоосу боюнча анан 1960-жылдары ошол эле Германиянын абалы абдан аянычтуу болчу да, бүт талкаланган экономикасы. Бирок парламенттик башкарууну тандап алышып, ошондо Бундестаг партияларды ар бир адам канча акча бере алат, уюмдар канча бере алат боюнча абдан жаман чектөө коюп койгон да. Например, 1000 евродон көп бере албайсың депчи. Ошондой эле мамлекет дагы партияларды каржылаган механизмдерди киргизген да, аябай тең деп койгон баарынчы. Эми бул эми айтыш мүмкүн да, Германия менен салыштырган болбойт депчи. Бирок бул деген Германия абдан аянычтуу абалда турган кезде да, анан алардын эң негизги максаты ушул күчтүү бай бизнесмендердин таасирин жоготуш үчүн да. Балким бизге деле бул керек, ушу олигархтардын таасирин жоготуш үчүн. Бул жерде мисалы жанагы айтып кетпедикпи, бул мыйзамдын негизинде мындагы жанагы саясий партияларга берилип аткан жеке адамдын атынан же болбосо юридикалык жактардын тарабынан бир айрым чектөөлөр коюлсун деп. Балким ал болсун, балким туура эле айтып атасыңар да, бир ал туура эле керектүү нерсе деп караса деле болот да. Анткени дегенде жана олигархтар чоң өлчөмдүү акчаларды партиянын эсебине киргизип жибериш үчүн да. Жакшы нерсе да. Грузияда ушул маселеде айтып койгон, Иванишвили деген абдан жөн эле сатып атып атпайбы? Бул жерде кандай гана норма болбосун, бул башка бир мыйзамга же болбосо нормативный актка бул каршы келбеш керек. Бардыгы мындай бир логикалык байланыш, түздөн түз байланыш бар болуш керек да бардык мыйзамдардын. Бул жерде каршы келген бири ушул болуп атпайбы? Анан ошол эле Германияны карап көрө турган болсок да, Германияда туура эле бүгүнкү күнгө чейин шайлоодон шайлоо босогосуна өтүп келген парламентке келген саясий партиялардын баардыгы мамлекет тарабынан каржыланат. Мындай көрүнүш Грузияда да, Грецияда да бар, Европанын парламенттик мамлекеттердин көпчүлүгүндө бар да. Мисал катары мына биздин Кыргызстанда президенттин алдындагы башкаруу академиясы бар. Ал жерде фонд Хансизайделе деген бар. Бул фонддагы азыр Бундестагтагы чоң бир саясий партиянын фонду да. Бул фонд Кыргызстанда билим берүү тармагында бизге чоң жардам берип келет. Жана мамлекеттик башкаруудагы эмени билимди жогорулатуу, тажрыйбаны жогорулатуу боюнча жакшы салымын кошуп келип атышат. Анан кийин булар мисалы эмненин эсебинде иштешет? Булар Германия элинин бюджетинен бөлүнгөн акчанын негизинде булар ушундай чоң ишмерлик жасап келе жатышат да. Эгерде бул негизги максаты, идеясы туура, бирок бүгүнкү күндөгү Кыргызстандын Мирбек айткандай саясий экономикалык учурду эске алган менен Кыргызстандын элдин пикирин эске алган менен бул эрте деп ойлойбуз да, бул болуш керек азыр. Балким бул келет бир 10 жылдан кийин, 20 жылдан кийин, 30 жылдан кийин балким келиши мүмкүн, бирок азыр эмес. Азыр Мирбек мырза, силерге суроодо, силер жаш партия катары башка партиялар менен деле сүйлөшүп атасыңар да, негизи эле бул мыйзам долбооруна жаңы чыгып келаткан партиялардын ой пикири кандай? Анан дагы бир эмесин айтып кетти, бир киши 50 миңден ашык акча корото албайт деп. Эгер ушундай норма кабыл алынса,
bir партиянын ишмердүүлүгүн сактап туруу үчүн булар кандай кыйынчылыктарды алып келет да, мисалы үчүн ошол эле силердин партияңарда? Эми мындай болот да, жогоруда айтты Айдын мырзанын суроосу боюнча да, сиздин сурооңуз боюнча да, эгер мындай жаңы партияларга кандайдыр бир жардамын көрсөтө турган болсо, мына сиз айтып кеттиңиз, олигархтар жолотпо. Олигархтар жолотпонун бир эле максаты бул жана 7% өбөлүгөн түшүрүш керек да. Анан 5 миллиондук бөгөттү жок кылыш керек да. Анан ошондо деген жанагындай элден чыгып келеаткан саясий партиялар, күчтөр биздин үнүбүз деген тиги парламенттин ичинде келип алып элибиздин кызыкчылыгын парламенттин ичинден талашалы да. Булар азыр бул мыйзамдын эң биринчиси бул кандайдыр мамлекет жактан жардам берүү эмес. Бул мамлекеттин күчү менен жаңы өсүп келаткан партияларды узурпациялап жок кылуунун эле бир максаты. Бул мыйзамдын эң негизгичиси ошо да. Эгер мамлекет тарабынан жаңы партияларга жардам өбөлгөсү бул жана 7% тосмону алып кыскартыш керек дагы, анан бөгөттү алып салыш керек. Бул да ушу менен бул суроо чечилет. Жана сиз айткан тарыхта да Германияны айтып келдиңер да. Ал андай бөгөттү пайыздар жок болчу да. 5% бөгөт. Эми ошо 5% болсо деле бизге деле азыр 3'tü берип 5 миллионду алып койсо жаңы өсүп келаткан саясий партиялар азыр ачык-ачык мына КЛДП-ны деле алып көрсөк, алар деле мындай кандайдыр бир каражат жагы жетишпей калгандан ата мекен кириш мындай бир коалиция, анан эски жүздөр, эски партиялар баары бири болуп жаңы жүздөр астына коюп алып кандайдыр бир элден чыккан ишенимин кайра жаратуунун негизин иштеп жүрүшпөйбү? Ал азыркы парламентте отурган сөздүн ачыгы азыркы мындай эми элдин баарына эле белгилүү, кайсы 3 партияны алып чыгып атпайбы? Алардын баары кап чыктуу. Азыркы 6-чы чакырыштын депутаттары көпчүлүгү алар механизм ойлоп таап атат. Анткени деген элге бир нерсени көрсөтүш үчүн мындай салыштырмалуу эки бир продукт бериш керек да. Анан кийин баары эле бир продукт берип койсо анан элдин тандоосу жок болот да. Шайлоо деген бул тандоо да. Анан кийин ушунтуш керек да. Тимур мырза, силерге суроо да, эгер азыр көпчөлүк айтылып кетти, бул жөн гана жаңы партияларды жаап салуу мүмкүнчүлүгү. Эгер сиз мисалы үчүн юрист катары кандай учурда азыркы мыйзам кандай учурда партияларды жаап салууга мүмкүнчүлүк берет? Же болбосо шайлоого катышкан партияларды кандай учурда дисквалификация кылууга укук берет да, мисалы үчүн мындай эгер мүмкүн билбеген жаңы партиялар үчүн да бул. Бул жагынан дагы бир жакшы момент бар экен, ошо мыйзамдын алкагында да аны дагы эске алып кетишиптир да. Мыйзам демилгечилер бүгүн ошо эфирде болгондо ошо демилгечилер жакшы суроолорду бермекпиз да. Анткени чындап эле коомчулукта дагы юристтердин жаатында дагы мыйзамдар менен иштеген адамдардын жаатында да мындай ошо көп суроолор жаралып атат да. Мыйзам бул долбоордун алкагында айтылып атат. Эгерде дейт эки партия кандайдыр бир жалпы бир максаттарды ортого коюп биргелешип шайлоого барып турган болсо булар кайрадан каттоодон өтүш керек дейт. Кайрадан каттоодон өткөн учурда бир партияга кошулган башка бир партия ликвидация болот деп жазылып турат бул мыйзам долбоорунда. Бирок башка мыйзамдарда дагы көрсөтүлгөн да, кайсы учурларда саясий партия ликвидация боло алат. Башка мыйзамдарда айтылып атат, саясий партия же өзүнүн чечими менен болот дейт, же болбосо соттун чечими менен гана ликвидация болот деген норма бар да. Анан кийин бул жерде да карама каршылык көп нерселер бар. Шайлоого катыштырбай коюу боюнча мындай караганда, эгерде боршайком каалай турган болсо жөнөкөй бир агитациянын бир эле кагаздын негизинде гана чектеп коюш мүмкүн. Бир эле кагаздын негизинде гана, анткени агитациялык процесс учурунда баарыбызга белгилүү болгондой бул теле маалыматтар радиодон чыгат, интернет тармактардан чыгат, басылма агитациялык материалдар чыгат жана көп материал чыгат. Ошонун ар бирөөсүнө мындай суроо жаралышы мүмкүн да Бошайком тарабынан. Ошол материалдын негизинде гана жеңилде чектеп коет. Мирбек мырза, мына бул мыйзамда мен дагы бир жакшы нерсени окудум да, айтып атышат бул факт да. Азыр саясий партиялар көбүнчөсү бир кишинин айланасында түзүлөт. 30 жылдан бери башкарып келаткан лидерлерди көрүп атабыз партиясынчы, такыр лидерлик орун башкаларга бошотпой. Анан алар болсо ошо списокту түзүшөт, каалаган кишилерин жогорку кеңешке алып келишет, орундарды сатат деген фактылар айтылып жүрөт. Анан бул мыйзамда мисалы ушу жогорку кеңешке талапкерлерди көрсөтүп атканда, президенттикке талапкерлерди көрсөтүп атканда
жергиликтүү кеңештерге талапкерлер көрсөтүп атканда саясий партиялардын жөнөкөй катардагы мүчөлөрдүн ордун көбөйтүп жатпайбы? Мисалы, каржылык жагынан балким мындай түшүнбөстүктөр болсочу, башка беренелер аябай эле жакшы прогрессивдүү болот атпайбы? Эми бул жерден карап келе турган болсок, бул жана тандоо мыйзамы болуп келгенде башка саясий фракциялардын мүчөлөрү өздөрү списокто олигархияда болуп, ушундо биз бул парламенттик мамлекет болуп алынгандан кийин бул кандайдыр бир эме болуп калды да, бир олигархтар деген мындай саясатчылар ушу олигархтарды өздөрү багып өстүрдү да. Анан кийин ошолор олигархтардын влиянияын өздөрүнө таасир кылып алды да саясатчыларчы. Анан сиз айтып кеткен 30 жылдан бери алып жүргөн, эми бул жеке өзүнүн саясий партиясынын өзүнүн уставы да. Эгер өзүнүн уставынын негизинде өздөрүнүн бир талапкерлери кандайдыр ошо чогуу бир мындай тарапташтары эми ал тиги 30 жыл болобу канчалык өзүнүн мындай лидерлерин көтөрүп келип атса, ал жеке саясий партиянын өзүнүн ишмердилиги. Анан кийин жанагы башталганда бизде бул фракция болуп бөлүнүп алышып, анан кандайдыр бир комитетти бул партия жетектейт, кандайдыр бир аппараттарды булар карайт деп ошол негизи болуп атпайбы? Анан кийин буларда мындай болот да, мен дагы эмнеге түшүнбөйм, мындай саясий партиялардын тизмесинде келген фракцияда депутаттар барып турушу министерство, эми ал министерстволорду алгандан кийин ал министерство специалисттер болуш керек, ошо министерствону жетектей турганчы. Жакшы, ошондо бир кандайдыр бир жылыш болот да. Анан ушу олигархиянын жоюшун эң биринчи максатта жаңы саясий партияларды алып келиш үчүн аларга кандайдыр мамлекет жардам бере турса, бул жана карусель боюнча иштерди деле мисалы жоготсо болот. Андан кийин жана массалык маалыматтар боюнча биз азыр жана баннерлер жана көп каражат талап кыла турган нерсе, бул ошо баннерлер болсун, баннерлерге кандайдыр концерттерге ошолордун баарына тыюу салып салса болот да. Анан эми дебаттын негизинде мындай, эми азыркы 20-жылдагы шайлоо бул интеллекттердин ортосунда талаш болуш керек. Тимур мырза, мына бул ушу мыйзам долбоору партиянын катардагы мүчөлөрүн ордун көбөйтүп атат да. Мына көрүп атабыз да, алар деген орду деген кандай түшүнсө болот? Мисалы азыр партиялардын өздөрүнүн мүчөлөрү бар, туурабы? Анан партиянын лидерлери өздөрү эле чечип коет атпайбы? Тизмени өздөрү чечет, анан калп эле номинально съезди чогултуп бекитип коет да, потому что бул мыйзамдын талаптары да. Ал бул жерде уже партиянын катардагы мүчөлөрү мисалы уже шайлоого катышканга ушул балдар тескип атпайбы ушул нормалардычы? Жок, бул жерде бир жакшы бир нерсени бул суроо жооп берерде айтып коюш керек да. Саясий коом, саясий партиялардын юридикалык статусу кандай? Бул башка ачык айтканда мындай бейөкмөт уюмдардыкына окшош келет да. Бул жалаң гана жарандардын биргелешкен бир принципти тутунуп, ошол принцип менен бир шайлоого барабыз, бир нерсе өзгөртөбүз деп туруп, бир ар кайсы бир идеология, социалисттик идеологиялар, демократиялык идеологиялар менен негизинде чогулат да адамдар. Анан кийин бул мындай караганда бейөкмөт эле уюм болуп калып атпайбы? Анан кийин бейөкмөт уюм болгондон кийин кантип бийлик бул жагынын ички ишмердигине көзөмөл жүргүзүш керек? Эч кандай көзөмөл болбош керек. Мисалы мындай да, демек мисалы бир партия түзүлдү дейли, анан аякта лидер киши бар, ал айтып атат да партиянын мүчөлөрүн чогулупчу. Мисалы мен лидер болом, мен дайым чечем бүт маселелерди, списокту мен түзөм, бүт стратегиялык маселелерди мен чечем, силер болсо жөн эле жаксаңар мүчө болуп бергиле, жакпасаңар кете бергиле деп. Албетте туура эмес көрүнүш да. Анан бирок мен айткан нерсе азыр бул реалий да, бул факт да. Примерчи партиялар лидерлери каалаганын кылат да, анан жок, аны мыйзамдуу жол менен бийликтин көзөмөлү менен дагы аны оңдош кыйын болот да. Бул ар бир партиянын ички саясаты биринчиден, анан кийин канчалык ичиндеги лидердик атаандаштык күчтүү да партиянын ичинде. Эгерде бир эле лидер болуп туруп, ал өзүнүн авторитардык режим менен башкарып, биз башка саясий партиялардын баардыгы ушундай да, мисалы чоң партиялардын баардыгы ушундай. Ар бир партия бир гана жетекчисинин көз карашына байланган да баардыгы. Эч ким эчтеке сүйлөй албайт. Ошо мыйзам ошону бузуп атпайбы? Кайсыл бузуп атат? Бул мыйзам. Жок, бузуп атпайбы. Жарандардын мисалы катардагы мүчөлөрүн жок, андай норма жок бул жерде. Андай норма жок. Жалпысынан бул жерде мыйзамдын негизинде айтылып атат көзөмөл. Анткени бийлик тарабынан акча каржыланган жатпайбы? Мисалы өкмөт кайсы учурда
өзүнүн чыгашаларын бир айрым бир максаттарга корото алат. Общенациональное назначение деп коет, орусча айтканда. Общенациональное назначение государства. Вот в таких случаях, ушундай учурларда ганда мамлекет ушул учурга туура келген учурда гана мамлекет акча өзүн бөлүп бере алат. Бирок мына саясий партиялардын ишмердиги ал принципке туура келбейт да. Туура келбейт да. Мирбек Мырза, мына мисалы алып көрөлү да. Мамлекет партияларды каржылап атат, туурабы? Мамлекет тараптанчы. Анан аякта Катардагы мүчөлөрү бар. Анан аякта лидер болсо отурат 10 жылдан бери кетпейчи. Анан Катардагы мүчөлөр айтат да, лидерине келипчи. Сиздин убактыңыз кетип калды депчи. Орунду бошотуңуз, жаштарга бошоткула. Отчет бербейсиз, калагансызды кылып атасыз депчи. А тиги айтат да, жок мен кетпейм деп. Анан а бирок мамлекеттен каржыланат айтат да, Катардагы мүчөлөрчү, бирок да баарыбыз тең укуктуубуз. Биздин да сөзүбүз бар. Биздин партия бул коллегиалдык орган. Мамлекеттен акча алып атабыз, дай орунду бошот деп ал кишини авторитардык бийлигин алып коюуга шарт оңойроок да. Эгерде партиянын ошо авторитардык киши лидер өзү каржылап атса, анда ошо Катардагы мүчөлөрдүн сөзү өтпөйт да. Балким ошо мамлекеттик каржылоо партиянын ичиндеги демократиялык баалуулуктар алып келет, демократиялык принциптер алып келет. Саясий партиянын лидерди шайлоо процесси, лидерди кандай алуу процессин баары уставта жазылган. Лидердин кетишин дагы съезд чечет. Лидерди канча жылга бекитет, мисалы, бул жеке өзүнүн уставында жазылган. Анан кийин келип алып эле кыйкыр-өкүр кетирген аны болбойт. Мамлекет каржылабат дегенден кийин устав бар. Уставтын негизинде политсоветтин мүчөлөрү чогулуп, недоверие болуп, бирок политсоветтин мүчөлөрү гана съезд чакырган укуктуу. Эгер алар съезд идеалдуу түрдө да, бирок анда болбойт бизде. Эмнеге болбойт? Анткени мындай да, Айдын мырза, бизде мындай жаңы саясий партиялар жана сиз айтып аткан мыйзамдардын баары жаңы мындай өсүп келаткан партиялар үчүн иштейт. Андан кийин жана айтмакчы, уже эски капчыктуу олигархия мындай күчтүү партиялар үчүн мыйзам иштебейт аларчы. Алар мисалы мыйзамдарга эметпи, мына биз жерден чектөө киргизип атышат. Бирок эми ошо 2015 жылдагы деле шайлоону алып көрсөк, мына канча деген ар бир саясий партиянын шайлоо бюджети канча болду эле, эч ким билбейт да. Анан кийин булар айтат, биз шайлоо мыйзам партияларды эме каяктан акча келип биз көзөмөлдөшүбүз керек. Партия таза иштей турган партиялар көзөмөл албетте болот. Анткенде мына биз деле иштеп атабыз, соцфондко эмесин жиберет, ким канча иштейт, заработный тиги зарплатасынын баары көрсөтүлөт, анын расходтун баары эсептелет. Анан биз көзөмөл жок. Көзөмөл ар бир эме саясий партия болобу, кандайдыр бир юстиция министрлиги катталган коомдук мүчөлөр ошолордун баарын көзөмөлү болот ар дайым. Тимур мырза, биз ушу парламенттик өлкөлөрдүн ушу партиянын ордун карап көрдүк да, анан ошол эле Германияда мисалы конституция жазылып турат да, аларда основной закон деп коет. Эгерде партиянын ички саясаты демократиялык принциптерде болбосо, ал партия конституциялык сот тараптан жоюлуш керек деп. Вот бул абдан жаман чектөө, бул жөн эле мыйзамда эмес, бул Германиянын конституциясында жазылып турат. А эмне үчүн биз андай чекте койбошубуз керек? Бизде бул мындай суроо да, буга мындай жооп берсе болот. Мисалы Кыргызстанда эмнеге өлүм жазасы жок деген суроо эме берсеңер, мисалы ушундай эле жооп бермекмин да, жана биринчи сурооңорго жооп бергенде эле жооп бере алам. Анткени демократия орногон, демократиялык баалуулуктар туу туткан мамлекеттерде бул принцип иштейт. А биздин учурда мисалы эмне себептен дүйнө жүзү мисалы өлүм жазасынан баш тартып атат. Айрыкча мындай өнүм келаткан мамлекеттердин баш тартуусуна булар кызыктар. Анткени дегенде мыйзамды ар кандай манипуляция кылып атат. Ар кайсы эки революциянын башыбыздан өткөрдүк, бийлик тараптан башка бир күчтөр тарабынан ар кандай бир мындай туура эмес социалдык бир окуялар болот да биздечи Кыргызстанда. Ушундай нестабилдүү саясий учурда мындай кескин кесип туруп, бармак кесип сала тургандай бир нормаларды баш мыйзам киргизип койгон бул туура эмес деп эсептейм. Анткени мунун аркасынан мисалы өлкөдө бир эле партия алып калышы мүмкүн да, калганын баардыгын чаап салышы мүмкүн. Ушул эле конституциялык жанагы Германиянын конституциясындагыдай пункт бар боло турган болсо бизде бүт чыгат. Жакпайсыңбы? Чабылат. Жакпайсың? Чабылат. Тескерисинче иштеп калат дейсиз. Демек азыр эмнеде Кыргызстандын өнүгүүсүнө тескерисинче бутосот, авторитардык режимге алып келет.
азыр ошол тактоо үчүн сурады. Демек, азыркы мыйзам боюнча эгер кайсы бир партия мыйзамга жакпаса ал эми биз негизи эле соттордун көз карандысыздыгы боюнча да суроолор бар да. Мисалы үчүн ошол эле учурда алар кандай чечимдерди кабыл алганы бул негизинен азыр биз билгендей Кыргызстандын реалиясында бул түздөн-түз бийликке көз каранды болуп аткан. Демек, бул жерде мен түшүнгөнүм боюнча бийликке жакпаган партиялар жөнгө гана соттун чечимин жокко чыгарылды. Албетте. Ушундай да. Эми ушундай мыйзамдарды кабыл алып атканда бул Кыргызстандын негизги бул демократиялык жолунан канча артка кетип атат да? Эми бул негизи эле сиз саясатчы катар, сиз юрист катар кандай баа бересиз? Эми мындай да. Демократиялык мамлекетте бардык кандай форма болсун бийлик бутактары бар. Бийлик бутактары бул бири бирине көз каранды гана иштеш керек. Кыргызстанда кандай учур бар? Аткаруу бийлиги 3 бийлик бутагын тең бардыгын башкарат. Мыйзам чыгарууда башкарат. Мындай конституция боюнча мыйзам чыгаруу органын жогортуш керек негизи. Бирок биздин учурда андай эмес. Аткаруу бийлиги мыйзам чыгарууда башкарат, аткаруу бийлиги сот системасында башкарат. Эгерде качан гана адилеттүүлүк болот? Бир гана сот системасы ар бир 3 бийлик бутагы бири бирине көз каранды иштегенде, бири биринен коркпогондо, бири биринен мындай кандайдыр бир атаандаштыкта болуш керек да. Анан кийин сот системасы. Сот системасы качан гана өзүнүн бизде мыйзам менен сот системасы чын менен эгемендүү. Бирок биздин судьялар, соттор ошону түшүнбөй жатпайбы? Жана элементарный телефонный право. Вот соттор качан гана бирөөнүн жогору жакты карап, же болбосо бир соттун ар бир чечимин чыгарарда өзү соттун маңызына түшүнүп туруп акыйкат чечим чыгарбай, биздикилер болсо эмне кылат? Чечимди башка жактан күтүшөт. Бул андай болбош керек. Сот эгемендүү өзүнүн ишмердигин акыйкаттуу ак аткарганда бүт башка эки бийлик бутагы өз ордуна турат да. Анткени алар да соттон коркот. Анткени биз мыйзам буза турган болсок, мен депутат болуп мыйзам буза турган болгондо дагы сот мен тарапта болуп калышы мүмкүн деп туруп коркуш керек да. Министр да коркуш керек, премьер да коркуш керек, президент да коркуш керек, бар да коркуш керек. Мирбек мырза, сиз башында айтып кетпедиңизби каржылоо боюнчачы? Партияга мисалы 10 партия катышат шайлоогочу, анан ушул 10 партиядан 5 миллион сомдон алышат, анан ошо өткөн партияларга ошо 10 партиядан чогулган акчаны сарптайбыз депчи. Демек ушу өтпөй калган партиялардын акчасын алып коюп өткөн партияларга берип коюп атат туурабы? Бул такыр логикага каршы келип атат да. Балким наоборот кылыш керек, наоборот өтпөй калган партиянын акчасын кайра кайтарып бериш керек. Бул мыйзам чегинде өкмөткө булар сунуш кылып атышат да. Өкмөт өзүнүн аналогиясына жазып атат да, биз мыйзамдарды иштеп чыкканда каржы маселесин кандай кыласыңар дегенде, каржы маселесин ушу мыйзамдын эмилгечилери ошентип түшүндүрүп берип атышат да. Анан эми андай кара турган болсо, бул партия чыкты, өзүнүн акчасын берди, андан кийин утулду. Анан утулуп калып, анан уткан киши алып барып акчасын баарын тиги берип коюш керек болуп атпайбы? Анан эми билбейм, мына бул азыр жанагы мыйзам боюнча айтып кетсек деле, мына мыйзам болчу, шайлоого бир жыл калганда эч кандай мыйзам өзгөрбөш керек. Муну деген жеке Сооронбай Шарипович өзү айткан. Эч кандай шайлоого бир жылдан аз убакыт калганда кандайдыр мыйзамдар кабыл алынбаш керек, шайлоо эрежеси өзгөрбөш керек. Анан жана мыйзамга такалып кетсек, эми бул мыйзам эмне үчүн мындай шашылыш түрдө? Шашылыш түрдө алып кетип атат. Азыр мына цензура боюнча мыйзамды алып чыгып атат, бул мыйзамды алып чыгып атат, бул мыйзамда ошо окшон жаңы жаш саясий партияларды жокко чыгарып эле, же ушундай бир күрөш астында кандайдыр өбөлү коюп коюп эле бир эле максаты болуп атат да, биздин оюбуз боюнчачы. Ушул эле болуп атат да. Болгону жаңы партияларга болушунча тоскоолдук түрдө. Тоскоолдук, мына 3 ай эле калды, мына шайлоо 3 ай 4 ай калды, ушунда ушул мыйзамды алып чыгып атышат и тез арада шашылышты да өткөрүп атышат. Мына буга чейин деле биз канча жарандык коом менен чогуу демилгелеп келгенде 5% өбүлүү боюнча канча 6 айдай жатты, эч кандай мына демилге көтөрүлбөй. Андан кийин 7% алып чыгып 3 күндүн ичинде колдоп көрсөтүп киргизип бекитип берип коюшту да. Эми ушундай эле. Сиздин азыр убактыбыз аягына чыгып бараттыр. Мисалы үчүн азыр сиздер азыр убактынан пайдаланып ошол мыйзам долбоорунун демилгечилерине же болбосо өзүңөрдүн башка партияларга ушул партияга ушул мыйзамга каршы күрөшүү боюнча өзүңөрдүн чакырыктарыңарды калтырып кетсеңер болот да.
Эми биз бардык жаңы саясий күчтөргө кайрылып кетмексиз. Бул мыйзамды окуп, өзүңөрдүн позицияңарды туура билдирип, мен ойлойм, бул эми мыйзам Сооронбай Шарипович президенттикке барганда кайра артка кетет го, кабыл алынбайт го деген эле ой тилек бар. Анткени деген Сооронбай Шарипович өзү айткандай, шайлоо баскалганда эч кандай мыйзам өзгөрбөш керек. Өзгөрбөйт. Эми жалпы кыргыз элиме да кайрылып кетмекчимин. Ушундай нерселерди мындай тыкаттык менен көзөмөлдөп турсаңар, кичине ушундай нерселерге мындай реакция кылып туруш керек да. Рахмат сиздерге. Юридикалык жактан караганда мыйзамда катачылыктар өтө көп. Анан кийин мени бир нерсе таң калдырат. Жанагы Жогорку Кеңештин конституциялык мыйзамдуулук деген комитети бар. Ал негизги ар бир мыйзамга өзүнүн корутундусун берет да. Алар да өзүнүн корутундусунда бул деле ачык эле маалымат, эмеде Жогорку Кеңештин массалык маалымат, ой, өзүнүн расмий сайтында элин турат. Алар айтып атат, коомчулукка талкууга коюлган мыйзамдуулугу, бирок эч кандай сунуш келген жок дейт. Эч кандай сунуш келген жок дейт. Анан мен сунуштап кетет элем, бул мыйзамды кайрадан муну коомдун талкуусуна коюп, кеңири жарыялап, анан кийин мынакей Ордо саясий партиясынын пикири мындай болуп атат. Башка жаңы түзүлгөн партиялар үчүн бул кызыктуу деп ойлойм да. Анткени бул мыйзам жалаң гана саясий партиялардын ишмердигине менен тиешелүү эмес. Бул жалпы ушул саясий партиялар бири келет да. Ушулардын бул Кыргызстандын келечеги үчүн маанилүү болгон мыйзамдардын бири да. Ошол себептен муну талкуулай турган мыйзам. Чоң рахмат, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн Жогорку Кеңеште талкууланып аткан жана биринчи окуудан өткөн саясий партиялар боюнча мыйзамды талкууладык. Анын эскерте кетсек, анын демилгечилери Мирлан Бакиров, Айнура Алтыбаева жана Нурбек Алимбеков болгон. Айнура Алтыбаева жана Мирлан Бакиров бул эфирге чакырып алышкан, бирок кандайдыр бир себептерден улам баш тартышты. Анан бизде конокто бүгүн Ордо партиясынан Мирбек Мияров жана юрист-эксперт Тимур Абылаев болду. Алып баруучулар мен Перизат Сайтбурхан жана Айдын Бакытбек. Кийинки эфирлерден көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.